Кутмандуу көрүнгүстөр менен түз эфирде жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чарылышы акыркы кабарлар менен тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Кара кече кенинде коопсуздук жана тартип сакталышы абдан маанилүү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Нарын облусуна жумушчу сапары менен барып, кара кече көмүргенин ишин көзөмөлдөдү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришкендей, Акылбек Жапаров Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын иши менен жеринде таанышты. Тийиштүү мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик органдарынын кен казуучу компания өкүлдөрүнүн катышуусундагы кеңешменин жүрүшүндө Акылбек Жапаров күз кыш мезгилинде көмүр менен биринчи кезекте калк, социалдык объектилер жана энергетикалык тармактын ишканалары камсыздалышы тийиштигин дагы бир ирет эскертти. Андан соң көмүр казуучу компания өкүлдөрү иштин шартын жеринде жакшыртуу боюнча өз сунуштарын айтышты. Мындан тышкары көмүргө карата баа саясатына жана көмүр тармагын өнүктүрүүгө тийиштүү сунуштар талкууланды. Кыргызстандыктар ноябрда 4 күн катары менен эс алышат. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. 7 ноябр жекшемби күнгө туура келгендиктен эс алуу күнү 9 ноябрга жылдырылат. Мындан улам 6, 7, 8, 9 ноябр эс алуу күнү болот. Эскерте кетсек, Кыргызстанда 2017 жылдан бери 7, 8 ноябр тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү катары белгиленет. Тамак аш жана азык-түлүк коопсуздугу Ош шаарында бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк күнүнө карата жергиликтүү дыйкандардын органикалык продукциясын сунуштаган айыл чарба жарманкасы өттү. Анда шаар тургундары үчүн өзүбүздө өндүрүлгөн товарларды сатып алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошондой эле жарандар үчүн туура тамактануу боюнча эксперттер кеңеш берип жатышты. Кененирээк кийинки сюжетте. Өлкөдө жетиштүү азык-түлүк өндүрүлгөнү менен алардын көпчүлүгү чет өлкөгө экспортолот. Атамекендик продукцияны пропагандалоо, органикалык таза азык-түлүктү, товарларды сунуштоо максатында азык-түлүк жарманкеси уюштурулду. Анда өлкөнүн 3 облусунан келген дыйкандар продукцияларын алып келди. Сатып алуучулар менен дыйкандардын ортосунда аянча түзүлдү. Андагы баалар базар баасынан арзан коюлду. Мен ушул Кулатов айыл өкмөтүнөн келдим, Оокат районуна караштуу. Азыркы мезгилде ушул ФАО менен ВКПОндун ярмаркасына биз өзүбүздүн азыктарыбызды алып келдик. Биздеги туура тамактануу боюнча ошол биогомузду өстүрөбүз, ошолго кышкан натуралдык азыктарыбызды алып келип, дарыланбаган таза үй жемиштеринен алып келип сатып атабыз. Кийинки жылдарда да сиздер менен иштешебиз деген пландарыбыз бар. Ооба, ошол базардан көрө арзаныраак баада сатып атабыз. Иш чараны 3 дүйнөлүк уюм азык-түлүк күнүнө карата уюштурган. Ага келген дыйкандардын көпчүлүгү буга чейин атайын окуулардан жана тренингтерден өткөндөр. Кара Суу районунан келген Кампаша Эргешова Искра кооперативин жетектеп, Бириккен Улуттар Уюму менен аялдарды колдоо багытында иш алып барат. 16 айылдагы айымдардан түзүлгөн кооперативде аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөгү айымдарга өз продукциясын өндүрүүгө жардам беришет. Ай сайын айымдарга эгинди туура эгүү, таза продукцияны өндүрүү боюнча окуулар өтүп турат. Аябай көп окууларды өттүк негизи. ФАО менен иштейбиз. 10 сеншинанын багытында аялдарды колдоо программаларын иштейбиз да. Ошондо бизде окутуулар өткөндө аялдарга кантип эгиндерди эгүү боюнча таза продукцияны кантип алыш керек, үй бүлөдө ошол балдар, бала чакаларын кантип туура тамактануу багытында көп окууларды өттүк. Ошондой эле биз өзүбүз иштетип аткан жашылчаларды кантип эгиш керек, аларды кайра кантип иштетиш керек, ушул багытта дагы окууларды өттүк. Тамак аш жана азык-түлүк коопсуздугу өлкөдө эле эмес, дүйнөдөгү негизги көйгөйлөрдүн бири. Бириккен Улуттар Уюму Кыргыз өкмөтү менен биргеликте жергиликтүү дыйкандарга колдоо көрсөтүү менен гана чектелбестен, айыл чарба өндүрүшүн кеңейтүү максатында жарманкелерди уюштуруп келет. Негизги максат кымбатчылык мезгилинде жарандарга таза органикалык азык-түлүктү арзан баада сатып алуусуна шарт түзүү. Биздин Кыргызстанда дагы мына азык-түлүк коопсуздугу менен камсыз кылуу боюнча атайын ушу мамлекеттик деңгээлде иш чаралар иштелип чыгып, ошонун алкагында азыр иш алып баруулар болуп атат. Өзүңүздөр билип атасыздар. Азык-түлүк продуктыларына болгон баалардын кымбатташы бул ачык эле бүгүнкү күндө көрүнүп атат. Бул биздин Кыргызстанда эле эмес, бул дүйнө жүзүндөгү болуп аткан тенденция болуп атат. Анын ичинде биз ошол бааларды сактоонун үстүндө мына мамлекеттик башчыбыздын тапшырмасы менен азыр бир катар иш чаралар жүрүп атат. Бүгүнкү жарманкенин негизги максаты дагы ушул биздин Кыргызстанда өндүрүлгөн азык-түлүк продуктыларын дүйнөлүк мамлекеттерге даңазалоо, дүйнөлүк мамлекеттерге жарманкесин кылып көрсөтүү.
Айыл чарба өлкөдөгү жарандарды иш менен камсыз кылган негизги тармактардын бири. Жергиликтүү дыйкандардын продукциясынын тазалыгына көңүл буруусу зарыл. Ал эми мындай жарманкелер коомчулуктун натыйжалуу жана туруктуу азык-түлүк менен камсыз болуусуна негиз болот. Исак Туратбеков, Самат Сайдаматулу, Ош ТВ. Индияда суу ташкыны 26 адамдын өмүрүн алып, ондогон кишилер дайынсыз болууда. Индиянын түштүгүндөгү нөшөрлөп жааган жаанда сел жүрүп, 26 адам каза болду. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүп, шаар менен айылдарда байланыш үзүлтүккө учурады. Каза болгондордун арасында 5 жаш балдар, дайынсыз жоголгондор да бар. Мындан улам курмандыктар өсүшү мүмкүн деген кооптонуу бар. Суу ташкыны бир нече турак жайды алып кеткен. Кералада шаарында нөшөрлүү жамгырда жер көчкөн Индия аскерлери куткаруу иштерине тартылды. Расмий бийлик кооптуу абалда калган жарандарды эвакуациялоо үчүн тигүүчү жөнөттү. Ошондой эле гуманитардык жардам таркатылып жатат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, силерге жеткирилүүчү маанилүү деген кабарлардын топтомун мына ушулар түздү. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, амандыкта жолугушалы.